Күнү кечээ бир жакшы ишке, жакшы кечеге барып келдим. Мына таң сүрүп, кеч күз, кеч күз, кыштын босогосу. Мына паркта турабыз. Ошонун кечээки таасирлер, жакшы адамдарга жолугуп, көңүлүң ачылат, поэзия, чыгармачылык. Мына Кара Кулжа жергесинде 1911-жылы дүйнөдөн өткөн Молдокаев деген бабабыз болгон экен. Белгисиз эле, мен анча мынча укчумун, кээ бир баяндамалардан окучумун. Ошол кишинин «Ак куржун толо ыргалды» дегендей көп ырлары бар экен илгерки, ошо казалдары. Ал кезинде Алымбек датка, Курманжан даткалар менен Үсөн Күлөш ошол доорлордо бери жагын көрүп калган киши да, белгилүү экен абдан түштүк аймагына. Анан ырлары, мына белгилүү акын Баркабай Аматов иштеп чыгыптыр. Эми иштеп чыкканда редакциялап, китеп кылып даярдап, абдан жакшы, мыкты, баягы философиялык деген деңгээлдеги, баягы чыгыш поэзиясынын, биздин оозеки адабияттын улуу Манастан бери калган саптар, сулуу саптар атайын. Ошолорду, ошондой жакшы кече болду. Эми көбү билип сүйлөдү, билип билбей сүйлөдү дегендей. Анан мага айрыкча кубантканы калемдеш акелерим, байкелерим Мелис Абакиров, Төлөгөн Мамеев, мына 80ден өтүп, 80ди капортолоп калышты байкелерим. Анан белгилүү тил аалымы Кадыралы Коңкобаев болуп, чогуу сүйлөшүп, чайлашып дегендей, абдан жакшы жакшы көңүл ачып келдик. Анан эми айрыкча мына Төлөгөн акенин өзү сакадай сары алтын, абдан жакшы маанайда жүрөт, мыкты, эс тутуму мыкты да. Анан кимдерди эстедик? Албетте, Сүйүнбай Эралиевди, Сооронбай Жусуевди, Байдыкени, Байдылда Сарногоевду, койчу, баарын эстедик. Анан Төлөгөн аке дагы көп ырларды айтып берди. Мен ошондон таасирленип, толкунданып, кечээ жакшы маанайда келип эс алдым дегендей. Анан мен дагы ошо кайрандарды эстеп, эсимде турган ырларынан айтып берейинчи азыр. Мына таң сүрүп, тирүүлүктүн, жакшы ден соолуктуу, ар бир таң, ар бир күн майрам дейт го. Анан эми кимден? Эралиевден, албетте, Сүйүнбай абанын ырларынан. Кайда суулар ошондогу биз кечкен, кайда көздөр көрбөсө жок издешкен? Ал сууларды кайрадан бир кечсем дейм, ал көздөрдү канбас элем тиктештен. Турат дале, турат жашыл жылгалар, турбай бирок жылып кеткен жылдар ал. Анткен менен ал жылдардын ордунда ошондогу биз ырдаган ырлар бар. Түндөр келчү жылдыздарын жетелеп, чөптөр анда азыркыдан өтө көк. Мезгилдин да ашуулары көп эле, биз эңсеген бирок али жете элек. Кайрадан бир мен ошонун ашкым бар, мейли ошондой шыгырасын таш кумдар. Муну минтип айтып жаткан себебим, мени такыр таштай элек жаш кумар дейт. Өзү дагы чакан, чыканактай болгон, комуздай болгон киши, чакан ырларды да мыкты жазчу эле. Эстеби вокзал Оштогу, көзүмө көзүң чагылып, өрт жанып кетет окшоду, өрттөнөт элек ал отко, кой эми көзүңдү мага жолотпо дейт. Сен көрүп бирин экин чачтагымды, эстеттиң анда калган жаш чагымды. Баарынан жакшы го деп булгурагың, жароокер күлкүң менен ургуладың. Олдо сенин шоокум салар адатың ай, анда да кала бергем санаатынбай дейт. Болбосо бир тамашалуу ыры бар эле. Илгери Карбалас Бакиров экөөбүз Ош пединститутунда окуп жүргөндө барышканда тамашалап айтып берген. Гүрпүлдөйт деп ак буура, шарпылдайт деп ак буура, түптүү таштан түк койбой түрмөктөнтүп актыра. Мактайт оштук акындар, келсек баары калп тура, арыктаган ботодой арыгында кылдырап, араң агат ак буура. Андан көрө береги биздин Таласты айраң алып тура деп. Окуп берди эле. Анан ошентип жазсам, оштук досторум аябай мени ура турган болуп, анан көрсө, Ак Буура суусу баш жагынан чоң эле дарыя экен, анан каналдарга бөлүп кетет экен, бөлүнүп кетет экен, мен билбепмин деп күлдү эле кайран Сүйүнбай абабыз. Анан эми Сооронбай Жусиевден дагы бир ыр эске келип турганы. Өзү көз айнек тагып жүргөн киши, «Көз айнекчен сулууга», «Кара көз айнекчен сулууга» деген ыр эле. Жашырыпсың көзүңдү тийген күндөн, жамалыңа нур берип сүйгөн күндөн. Гүлдөр сенин көзүңдү карап калчу, куштар сенин көзүңө канаттанчу. Бир көрсөм деп асманда токтоп булут, кайра жылат көзүңдү жоктоп туруп. Көз айнекти башкалар тагынышсын, сен тагынып эмнеге жаңылыштың? Сенин көзүң тоо көлү таза турган көз эмес го, башкадан ката турган. Көңүлүмдү эргитип гүл мүңдөгөн, көзүң деле үмүтүм бүлбүлдөгөн. Көйкөлөйүн көз нуруң жамынайын, көз айнексиз карачы кагылайын дейт. Анан Байдикем, албетте, Байдикенин, Байдылда Сарнагой, ой, оозунан шекери төгүлүп турган, ыр төгүлүп турган киши эле да. Ошол кездеги белгилүү акын жазуучуларга жазган бир мыктыры бар, бир чети тамаша, бир чети арман дегендей. Ач күсөндөй сүрменен айдаймын деп алдыма, ак сакалың акындын аалатаның аңдыба. Ал кишиң эмес өч алар, андан оолак кет ажал. Туш келтирсем жыгам деп турпат күчкө ишенбе, туңгуч жазган роман Түгөлбайдың имербе. Ал кишиң эмес өч алар, андан оолак кет ажал. Терезесин тырс уруп тентектенип жүрбөгүн, тетик көңүл чоң акын Темиркулга тийбегин. Ал кишиң эмес өч алар, андан оолак кет ажал. Аламын деп ойлобо Абдырасул акынды, дуңган мүнөз курчакын жулуп алат башыңды. Ал кишиң эмес өч алар, андан оолак кет ажал. Суу төгүлбөс боз чорго Сүйүнбайгаң эч тийбе, көрүп алып келбетин бир сугунам деп жүрбө. Ал кишиң эмес өч алар, андан оолак кет ажал. Жакшырга биздин тоолорбай, жаңырык үнгө зоолорбай, тоолорду мактап ыр жазган тоо жандуу акын Сооронбай. Ал кишиң эмес өч алар, андан оолак кет ажал. Чыга албай жүрөт көп адам, чыксынчы жашы 100гө, чыгарма жазган дүйнөлүк Чыңгызга жөтөл тийгизбе. Ал кишиң эмес өч алар, андан оолак кет ажал. Бир ооруп деп мындай кекиртегин уруп койчу. Бир ооруп, бирде соо болуп, соо болгон кезде ойлонуп, мен дагы жүрөм ыр жазып, толкумуш этип толгонуп. Мен кишиң эмес өч алар, менден оолак кет ажал. Сенде далай сурак бар, бирок бизде убак тар, жоголбачым, жолго түш, келе жатат врачтар дечи кайран Байдике.